Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, кайрадан чыгарылышыбызды улантабыз. Ноокаттын Тескей Кожоке деген жеринде турабыз. Тескей Кожокеден, буюрса, Жапар деген агабыздын мына ушундай бир өспүрүмү, туугандар, өспүрүмдүн дагы бир сындуусу жерде кашка сатууга чыгып аткан экен. Азыр бунун маалыматын алып беребиз. Жапар ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, Аллага Ден шүгүр. соолуктарыңыз жакшыбы? Аллага шүгүр, баардыгы. Өзүңүз? Бул тынч. Өспүрүмдүн сындуусун сатууга чыгарыпсыз, а? Ооба, бул бөлөмүкү. Бөлөңүздүкү? Бөлөмүкү. Бул бөлөңүздүн өспүрүмүнүн эми маалыматын бере бересиз. Бул сизге каяктан келген колуңузга? Маалыматы будан так де. Жаныбар, жаныбар. Так де. Так. Аха. Эсебинде 2 кыш мурун мага келген. Жаңы Ноокаттын базарынан алганмын. Ошондо катуу суук эле, 25 градус суук болуп, балдарым Омскийден салды эле, элчи кылып, ат кылып миниң деп айтты эле. Кулун үшүгөндөн иланжы жок, алып чыгып сатып атам деп бир аксакал саткан, ошодон алганмын, өзбек. Жаңы Ноокат бул базарынан алгансыз? Өзбек туугандардан алганмын. Омскийден келген деген. Эми эсеби 3кө чыгат. 3кө чыгат. Ооба, жай ортосунда туулган кулун деген. Азыркы убакта кунан экен ошондо, 2 жаш. Билбейм, эми азыр тишин ачып бир көрөбүз. Тишин көрсөтүп коелу, а, бир кызыкчылык алып келиңизчи, ака, бир арак, а, тишин көрсөтүп коелу. Мына ушул, билбейм, тишин көрөбүз азыр. Так, жөнтүрчү. Так. Мынакей, эми сүрөйүн деп баштаптыр, а? Сүрүп баштаптыр. Эми эсеби жазга 3 жашар болот да. Жазга 3 жаш. Токто, бери алып кел. Так, ушунда көрөлүчү, бою канча чыгат эми, ака, бунун? Бою, менин боюм 1,78 да. Ошондо канча чыгат? 1,60тан жогору болсо керек. 60 жогору, ооба, 60 жогору, ака. Менин боюм 1,78 да. Ошондо анан бунун толук линиясын билбейсиз, а? Толук линиясын билбейм. Базардан алынган, путу колу таза. Колу таза, а? Такага үйрөтүп. Эти жакшы экен, а? Эти эми минилип атат анча мынча. Минги, а, бирок азыр? Минги, ооба. Мына агай өзү минип. Жакшы. Анча мынча улакка барып, так, улакта бир эки жал кылып кайтты. Соорларын жакшылап көрүңүздөр. Жакшы, ден соолугуна жооп буюрса. Ден соолугу жакшы, колго жоош. Колго жоош, мынакей, жакшы. Өзүң дагы бир эки ооз сүйлө, тай сеники ошол. Жакшы, мынакей, туугандар, эми бир кабактарын көрсөтүп коеюн, а? Ооба. Кабактарын бир башын бери буруңузчу, так. Так. Мындайчы корком дебейт го бунуңуз, а? Жакшы, эми ден соолугуна жооп, а, эң башкысы, а, Жапар ака? Ден соолугу жайында, баардыгы жакшы. Ушул бала кулунунан бери кол бала кылып багып келатат. Жеми үзүлбөйт үйдө. Жакшы. Арканга турат. Арканга турат. Арканга турат. Мына жак тала. Талада аркандалып турат. Ака, кичине нарыраак бастырайынчы, биягына бастырыңызчы, бир соорларын бир жакшылап көрсөтүп берейин. Мынакей, туугандар, 1,60тын үстү чыгып калат экен, ака. Ооба, эми эсебинде жазга 3 жашар болот. Жазга 3 жаш экен да. Жакшы, болду, бери алып келе бересиз. Тай жакшы нерсе. Алган адам күйбөйт да, кыскасы. Так. Жаныбар, болду. Жеңил бирок. Жаман мүнөзү жок, а? Жаман адаттары мүнөзү жок, жеңил нерсе, баягындай лапашаңдан эмес. Ооба, ошо жеңил көрүнүп атат. Мына бала улакка минип барат. Кайсы бала? Атасына шерип. Жакшы, мынакей, туугандар, жакшы жебичи, эч бойлонбой жейт, а, эч нерсени, а? Жейт, укам. Жейт, а? Ооба. Жакшы, болду. Жебеген Мынакей, нерсе туугандар, мынча эттүү болбойт да. Жакшылап көрүңүздөр, ооба, эти өтө сонун экен. Мынакей, ушундай токтотуң, эми бир дагы жакшылап казыктарын көрсөтүп коеюн. Казыктары таза, а? Казыктары таза. Такасы бар экен. Такасы бар, такаланган. Жакшы. Ушул тай болуш. Мына кой бер. Бирок кабактары эми калың экен, бирок кабактары. Бойлуу нерсе. Бойлуу экен, ооба, туура айтасыз. Ооба. Көкүрөктөрүн дагы көрсөтүп. Көкүрөктөрү дагы кең, өзүнө жараша. Өзүнө жараша. Ооба. Жакшы, кайманат койдуңуздарбы эми буга? Кайманаты жок экен. Кайманаты жок, а? Жакшы. Кайманаты жок эле, кашка тай болуп келген. Кашка. Кашка тай болуп. Жерде кашка болуп калат да эми. Ооба. Жаныбар. Так, ака, эми мунун баасын кандай дейсиздер? Баасы мына ушул бөлөмүк эле. Аз маз акча керек болуп калган экен, сатылбай турган нерсе эле. Сатылыш керек болуп калды да. Сатууга туура келип атат. Сатууга туура келип атат. Болду. 200 000 сом. Так да. Так, 200 000, а? 200 000 кам. Сүйлөшүү жолу бар. Сүйлөшүү жолу бар. Жакшы, болду. Телефон номеруңду айтайынбы? Эгасынын өзүнүн номерун айтайын. 0771 менен, 62. 82. 82. 97. 97 деген номерге чаласыздар. Буюрса, баасын дагы сиздерге айтты. WhatsApp, Telegram бар. WhatsApp, Telegram дагы бар экен, туугандар. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Буюрса, Ноокаттын Исанов айыл аймагы, Чештөбөдө турат, а? Жок. Жок, Кожокеде. Тескей, Кожокеде, кечиресиз. Тескей, Кожокеде. Тыныбек агайдыкында. Тыныбек деген агайдыкы.